Мексикадагы жер түтүрөдөн каза болгондордун саны 250 жетти. Мексиканын Морелос штатында 2017 жылдын 19 сентябрь күнү жергиликтүү убакыт боюнча саат 18:14 магнитудасы 7 балга жеткен катуу жер түтүрө катталган. Жер түтүрөнүн очогу Мексиканын борборунан 111 чакырым түштүк тарабында болгон. 20 миллиондой калкы бар Мексиканын мэри Мигель Анхель Мансеранын айтымында борбордо кеминде 44 имарат кыйраган. Алардын арасында көп кабаттуу үйлөр, мектептер бар. Быйыл 7 сентябрда да Мексика жээгинде күчү 8 балдан ашкан жер силкүнүүсүнүн кеминде 98 кишинин өмүрү кыйраган. Ал эми 1985 жылкы зилзаладан Мехикада 10 000 киши мерт болгон. 2 күн мурдагы жер түтүрө ушул жаратылыш кырсыгынын 32 жылдыгына туш келген. Социалдык тармактарда тараган акыркы маалыматтарда ураган мектептин астынан тирүү калган окуучу кыздын алып чыккан сүрөтү жарыяланган.